Керемет, мынакей ушундай сонун йогадан кийин Нуржан экөөбүз өзүбүздү өзүбүз башкача сезип, себеп дегенде эртең менен эрте туруп биз дагы аракет кылабыз, ар кандай көнүгүүлөрдү жасап. Биздин негизи эле эртең менен эрте туруп эфирге даярданганыбыз өзүнчө бир көнүгүү болот. Андыктан баарыңыздар йога менен машыгыңыздар. Бир гана йога деген жаат бул спорт жаатына кирет. Албетте спортту сүйүңүздөр. Бүгүн бизде спортту сүйгөн өзгөчө Кыргызстанга, жалпы эле дүйнөгө кыргызды таанытайын деп жүргөн мыкты инсандар келип отурат. Анда мен четинен тааныштырып өтөйүн. Спорт машыктыруучусу Айбек Байсаяков жана ошондой эле бокс боюнча жаш спортчу Нырыскелди Эмилбек уулу, саламатсыздарбы, кутман таң. Өзгөчө баса белгилеп айтып келе турган нерсе, жалпы Кыргызстан биздин атыбыздан, пирамиданын атынан жакын эле болуп өткөн ушул өспүрүмдөр арасындагы баягы бокс боюнча чемпион болдуңуз. Куттуктайбыз сиздин чемпиондугуңуз, машыктыруудагы чемпиондугу дегендей эмгегиңиздер зор. Анда эмесе биринчи эле суроо ушул боюнча болсун. Чемпион болуу сезими кандай экен? Сизге кандай нерселерди тартуулады, кандай сезимдерди? Чемпион болууну абдан кубандым. Өзүм 2 жылдан бери уюта албай жүргөм, ушул даярданып буюрса агайлар менен, Айбек агай менен жакшы иштеп ушинтип эми буюрса Азия Азия чемпионаты бар, Азия чемпионатына жакшы ийгиликтерге жетем деген ниет кылам ошо. Буюрса. Кандай десем, толкунданбаңыз. Жанагы рингке чыкканда толкундоо жок негизичи. Рингке чыкканда мушкер деген негизи спортчу деген коркпойт да. Студиядан коркпоңуз. Эн эркин жаныңызда себеп дегенде машыктыруучуңуз турат. Орустарда айтып коюп, коркпо, мы с тобой деген сыяктуу коркпоңуз, эн эркин сүйлөшөрүңүз. Негизи эле ушу машыктыруучуга кайрылайын деп отурам. Спорт жаатына келгениңизге канча болду? Ушинтип жаштарды тарбиялап, спортко үйрөтүп, чемпиондук титулду алып берип кызмат кылып келатасыз. Бул жагына кандай болуп келип калганыз? Өзүм да ушу кичке кезимден эле ушу спортко келгем. Анан официально иштеп атканыма 8 жыл болду. Машыктыруучу болуп. Ошондо сиз машыктыруучу болуп, жаш өспүрүмдөрдү эле машыктырып келесизби же башка жаштагыларды дагы? Жок, башка жаштагыларды дагы, уулундагыларды дагы. Эми мисалы үчүн жаштар менен иш алып барганда алар өспүрүм курактагы балдар менен тил табышуу бир аз кыйыныраак болот да. Алардын мындай өткөр курактагы балдар деп коебуз, ошондо сизге кыйынчылык туудурбайбы булар менен бирге иштеген өспүрүмдөр менен? Өспүрүмдөр менен иштеген кичине татаал да, уулундагыларга булар менен кичине кыйыныраак. Эмне себептен кыйын деп ойлойсуз? Булар эми кичине кечигип калышат. Буларга 10 жолу айтсаң, тигилерге 2-3 жолу эле айтасың. Буларга көбүрөөк айтыш керек, көп көп айтыш керек, көп тарбия насааттарды айтып туруш керек. Ошол үчүн кичине тазалык болот, жашта ойноп кетчү. Негизи айтсаң чемпион деп кайрылайын буюрса, эмне бир гана Кыргызстандын эмес, дүйнөлүк чемпион бол буюрса. Ошол учурдагы болгон канча инсан менен, канча мисалы ушул кыргызстандык балдар менен, мушкерлер менен боксташтың, негизи эле ошол кандай десем чемпиондук учурдагы спорттук таймашууга канча деген балдар катышты? Кайсы бир мүмкүн башка булуңдардан келгендер, башка областтан келгендер болгондур, канча балдар катышты? Көп болду иши. 250 бала чыккуу болду. Биринчи 4 бой өткөздүм мен. Биринчи оюнда балыкчылык көлдүн атынан чыкты. Андан кийин Баткен областы менен чыктым. Андан кийин Чүй облусу менен, андан кийин дагы Чүй облусу менен финалда. Ошо атаандаштарым аябай абдан кыйын болду утуш. Биринчисинде жакшы неме, жакшы настройго чыгып, биринчи экинчи бойлорумду отказ менен уктаткам, андан кийин уже татаалдашып баштады уже полуфинал, финалдарга. Анда эмесе дагы бир суроо берейин. Мисалы үчүн
Нырыскенде Эмирбек уулу деген Кыргызстанда бир жаш чемпион пайда болду, буюрса Кыргызстанда эле чемпион эмес, мен кесиптешим айтып өткөндөй дүйнөнү дүңгүр өткөн кыргыздын желегин желбиреткен бир чоң чемпион болуңуз. Эми ошого токтоп өзүңүз жөнүндө бир аз маалымат айтып, өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Мен ошо Кочкор облус Кочкор районунда туулган, Нарын облусунун 2003 жылы. Бокс мен 10 жаштан баштап маша баштайм азыркы күнгө чейин. А негизи үйдө канча бир туугансыздар, мүмкүн эжекеңиз дагы ушундай спорт жаатын уулаган кишилерден бири, же байкеңиз дагы мүмкүн ата энеңиз дегендей? Жок, мен үй бүлөмдө эң уулусумун. Байкем жок, салган үч эжекем бар. Ошо. Үч эжекеңиздин мүмкүн арасынан өзүнчө боксерлор бар, же бир спорт жаатын сүйгөндөр бар. Сиз баягы спортто жүргөндөн кийин да каршылык көрсөткөн жокпу дегеним да? Жок, үч эжекем тең ар башка тармакта. Ай, аяка барып эмне кыласың, мурдун сындырасың, токтот анаңды деп мүмкүн тоскоол болгондор да болот. Жок, эжекемдер мени ар дайым колдоп турат ушул мезгилге чейин. Ошо эжекемдерге ыраазычылык билдирем. Албетте, бир тууган дегендей, бир тууган ата эне бир тууган баягы колдоосун көрсөтсө баягы көптөгөн ийгиликтерге жетишет. Биз дагы мындай өзгөчө урматтуу теле көрүшүлөр мындай таң калдык. Бир туугандардын колдоосу негизи эле аябай күчтүү экен. Агайга суроо бергим келип атат. Агай, ушул күрөш тармагында деле мүмкүн футбол тармагында деле негизи эле жалпы спорт жагында балдарды тарбиялаш бир өзгөчөлүк. Өзүңүз айткандай жаш өспүрүмдөрдү тарбиялаган жанагы бала бакча менен мектептин эле айырмасы, же мектеп менен чоң бир окуу жайдын айырмасы. Балдарды тарбиялап жүргөндө мүмкүн башка бир региондорго алып барасыз, башка бир областтарга алып барасыз, ар кандай баягы мушкерлер менен өзүңүз айткандай күчтүүлөр менен баягы эзилип калат. Бир жерлерин оорутуп алуу, сындырып алуу. Өзгөчө бокстагылар мурдун сындырат. Мурдун сындырып алуу же бир ушундай учурлар болуп калганда кандай иш аракеттер жасайсыздар? Эми биз машыктуучу болгондон кийин атайын окугандан кийин бизди первый помощь деп коет го, ошого үйрөтөт, ошого жардам беребиз. Андан кийин эми соревнование болуп аткан жерде обязательно врачтар отурат. Ошол. Бирок мындай балдарыңыз үчүн баягы эртең мүмкүн беттешүү деген учурда өзүңүздүн балаңыз беттешке чыкчудай ойлонуп болсоңуз керек э? Ооба, ойлонобуз биз да. Анда эмесе менден суроо болсун. Эмне себептен ушул бокстун түрүн тандадыңыз? Мисалы үчүн спорттун түрү көп да, менин билишимче азыркы учурда жаш өспүрүм балдар көп эле мен Хабиб Нурмагомедов болом, мен болосум дагы бир анын атаандашын айтып чыгышат да. Эмне себептен сиз ушул боксту тандап алдыңыз? Боксту мен кичинекей кезимден сүйөм. Бокска зал жакын эле болчу, ошо айылда жүргөндө чоң майкелерибизди көрүп, биз да ушундай боксер болсом экен деп кыялданчубуз. Эми боксер болуп жүрөбүз. Жаш курамыңыздан эле ушундай бир спортко болгон, бокска болгон сүйүү пайда болуп турду. Анда эмесе ушул сүйүү пайда болуш үчүн дагы кандайдыр бир түрткү болуш керек да. Балким сиздин көмүртүп аткан бир инсаныңыз бар, спортчуңуз бар. Ооба, дүйнөнүн 2 жолку чемпиону мага жагат абдан. Олимпиаданын 2 жолку чемпиону Пекинде жана Лондондо алтын байгени алган Василий Ломаченко. Анын өзүнүн стили жагат бокстан. Өзүнүн беттешти алып жүргөн манерасы, мындай характери, мүнөзү жагат. Ошо ошондой боксер, улуу боксер болсом экен дейм мен дүйнөдө. Буюрса аракет кылам ошо дүйнөнүн чемпиону болгонго. Орундалсын, кудай уткылсын. Биздин Нуржандын мисалы кумири жана Макгрегор деген бар го, өзүндө баскан ошондой басат экен деген эле. Анан албетте көмүр туткан инсандар болот. Анан бир кызыктуу бир суроо бергим келет. Мынакей чемпион болдуңуз жакында. Көчөдө басып баратканда же мүмкүн мектептеги окуучулар, досторуңуз
көчөдөн көрүп, ии, могу чемпион болду, же могу мындай болду, же сүрөткө түшүп алалчы деген ушундай бир көз караштар болуп атабы? Жок, азырынча бул юнуша боюнча да эч ким досторум куттукташты ошо чемпион болгонуна. Бардыгына ыраазычылык билдирем. Баягы досторуңуздун арасында, тааныштардын арасында азыр кадимкидей мындай каардуу, кабакты бүрккөн бирок круктун арасында атаманчылыкка пайда болдуңуз буюрса. Бирок дагы да болсо жөнөкөйлүгүңүз менен ушундай адатыңыздан жазбаңыз, эч белгиспей жөнөкөй болуп жүрө беришиңизди каалайбыз. Рахмат. Агайга кайрылалы, кайралы. Агайыбыз дагы урматтуу телекөрүүчүлөр, негизи эле спортчулар көп сүйлөбөйт. Кыска-кыска сүйлөйт. Андыктан анда эмесе азыркы даярдап, азыркы учурда таптап жаткан чемпиондоруңуз жөнүндө айтып берсеңиз. Бул мисалы үчүн Рыскелди сиздин балким биринчи чемпионуңуздур же 100-үнчү чемпионуңуздур. Жок, буга чейин дагы эми Кыргызстанды көп эле жолуткан балдарыбыз бар. Балдарым, окшоолорум. Ошо Рыскелди былтыркы чемпионатты 3-чү орун алып калган. Быйылкы аябай жакшы даярдандык десем болот. Кудай буюрса ошо октябрь айында чемпионат Азия болот. Жаш өспүрүмдөр арасында. Ошо Азияга Дубай шаарында болот. Ошого жакшы даярдыкта барабыз деген чоң үмүттөр бар. Сиздерде тилектешпиз. Даярдык деп калдык. Даярдык кандай болот? Канча убакытка чейин мүмкүн? Мисалы Дубайда болуучу качан болот дедиңиз? Октябрда. Октябрда. Көп эле убакыт бар экен. Ушул учурдан эле башталабы же мүмкүн бир ай калганда башталабы? Кандай баягы мындайча айтканда витаминдерди ичеби? Кандай негизи өкмөттөн каралган, өзүңүздөрдүн чөнтөктөн каралган, физикалык жактан каралган кандай даярдыктар бар? Ал даярданууга азыртан башташ керек. Азыртан башташ керек. Витаминдерин да өкмөт жактан дагы жардам беришет. Анан окшоолдордун ата энелери жардам берет. Туугандары өзүбүздүн окуп жаткан иштеп жаткан жумуштан жардам берет. Демек ар тараптан колдоо болот. Ооба, колдоо болот. Ал жок, болбойт го дейм. Ал жок, ийгилике жетиш абдан кыйын. Керемет, өзгөчө керемет. Мынакей урматтуу теле көрүүчүлөр, өзүнөн өзү эле менин колумда ушунчалык көптөгөн медалдар пайда болуп калды. Бул мындайча айтканда дароо өзүнөн өзү келди десек жаңылышам. Себеп дегенде буга деген көптөгөн мээнет болгон, көптөгөн эмгек болгон. Канча жылдан бери эртең менен эрте туруп, кечинде кеч жатып, көптөгөн мушкерлер менен беттешип жүрүп алган көптөгөн медалдары мынакей алдында канча деген керемет. Мындайча айтканда экранга жакыныраак кылып көрсөтсөм Казакстан жергесинен, Өзбекстан жергесинен, Кыргызстан жергесинен эле баардык мамлекеттерди атап салганыз. Кут болсун ушундун баарын. Кайрылайын дедим биздин чемпионго. Кайсыл жерлерден барып алдыңыз? Канча беттешке катыштыңыз? Ошо жөнүндө кичине кыскача маалымат. Бул мындай кылып коюп коеюн сиздин алдыңызга. Керемет, мындай медалдарга жетиш мушкерлердин мээнети албетте, анан машыктыруучунун мээнети деп ойлойм. Муну азыр мисалы үчүн ар бир медалды алып жөн эле айтпастан, ар бирин айткан сайын ушул мойнуңузга кайрадан кийип таап көрсөтөрсөңүз болот. Ошондо биздин урматтуу телекөрүүчүлөрүбүз өздөрү дагы күбө болушат. Биздин студияда кандайдыр жаш ийгиликти көп жаратып келаткан спортчу отурганын. Сабак бүтчү да эмесмиң го? Бул медалды Казакстанга алгам, Меркел шаарына экинчи окугам. Кайсы жылы алдыңыз эле? Канча жашта болчуңуз? Былтыр эле алсам керек, 2018. Экинчи окугам, анда бул да Казакстандан алгам.
Муну 3 болгон мында аябай чоң турнир болчу. Казакстандын Талдыкорган деген шаарында. Ошо үчөөн тагын санан калгандарын мындай Оозеке айтып кетиңиз. Биринчиликтериңиз бар арасында. Биринчиликтериңиз. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, чемпионубуздун медалдардын арасынан башың адашат экен. Муну эмне сандыкка бекем катпасаңыз уурдап кетет элдер. Бул болсо международный турнир дейт. Бул Таластын аябай күчтүү турнир болчу. Бул биринчи место алган. Азаматсыз. Мунун баарын таксак телекөрүүчүлөр деле түшүнүп турат. Тагы биздин чемпионубуз деле мындай тура берет, бирок ушунчалык оордук экен. Мен бул жерде азыр 10-15 секунд кармап турган керемет болду. Жанагы экинчини алып калдым деп азыр эле айтып аттыңыз да, бул да болсо үчүнчүнү алып калгам депчи. Албетте баягы экинчини алып калыш же үчүнчүнү алып калыш же биринчини алып калыш эмес, андай бир турнир, чоң турнирлерге катышыш бир өзүнчө оордукту жаратат да. Ушул экини же үчтү алып калган учурларда мындай сезимдер болобу? Кандай ойлонуп калчуң, эмне кылсам, эмнеге момундай болуп калдым деп жиндеген учурлар? Кичинекей кезимде ызалансын аябай. Мунусунан болсо өзүмдүн ашыкканымды изилдеп, ушул кечке бой бүткөндө телефондон көрүп, бул жерден тура эмес неме толуп турмагын деп, ошентип өзүмдүн немелердин ашыкканын издеп, ушул телефондон да бойду кайра кайталап көрүп, ошо кийинкисин атаандаштарымды утчумун ошентип ошондой аракеттер менен. Үйгө барганда эме жанагы ызаланганда үйгө барып эле эжекелериңдин характерин көрсөтүп эле эмне болуп калган деп эле. Албетте ушундай ызаланып өжөрлүк менен жеттиңиз албетте. Алдыдагы пландар жакындагы мүмкүн катышуулар бар. Эми азыркы учурда эс алып атат, активный отдых деп коет, эми футбол ойноп, бассейнге түшүп, азыр чемпионат жаңы бүттү. Ошо учурунда кичине эс алып аткан убактысы. Эми жакында башталат уже. Соревнование башталат. Сбор башталат. Чоң рахмат. Сизди дагы бир жолу экоңуздорду тең бирдей куттуктойт элү дагы. Акыркы сөзүңүздү берип, спорт сиз үчүн эмне? Ошол бир аз толтуруп кетсеңиз болот. Спорт бул менин жашоом. Спорт менен мен дүйнөнү багындыргым келет. Бул келечекте ошого аракет кылам мен, буюрса. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябызда конокто спорт машыктыруучусу, тактап айтканда бокс боюнча машыктыруучу Айбек Байсаяков жана ошондой эле анын жаңыдан өстүрүп келаткан чемпиону Рыскелди Эмирбек уулу. Сиздерге чоң рахмат. Биз болсо кайрадан бир аз учурдан кийин сиздер менен жолугушабыз.